Саламатсызбы? Сиз Финсабат телебирүүсүн көрүп жатасыз. Өзүңүздүн акчаңызды туура колдонуп, финансылык кызматтарды туура пайдалана билүүнү жана финансылык жактан алданып калбоо үчүн жарандар кандай билимге жана көндүмгө ээ болушу зарылдыгы тууралуу Финсабат телебирүүсүнүн чыгарылышында айтып берүүгө аракет кылабыз. Бул жолу сиздин финансылык жүрүм-турумуңуз жашооңуздун сапатына кандай таасир берээрине токтолобуз. Студияда Урмат Борчанов. Жалпак тил менен айтканда, финансылык жүрүм-турум бул адамдын өзүнүн жеке каражатына болгон мамилеси. Башкача айтканда, акчаны иштеп таап кайра коротушу. Бул жака мүмкүн болгон бардык тобокелдиктерди эске алуу менен адамдын акчаны пландоо, сактоо, карызга алуу, жумшоо жана сатып алуу аракеттери кирет. Финансылык аракеттер бул финансылык билим жана финансылык мамиле менен биргеликте финансылык сабаттуулукту түзүүчү 3 компоненттердин бири болуп эсептелинет. Негизги финансылык аракеттер концепциясына өз каражаттарыңды контролдоо, сатып алууларды жакшы ойлонуп жасоо, каражат топтоо жана узак мөөнөттүү пландоо кирет. Эксперттердин пикиринде финансылык аракеттер адамдардын каржылык иштерин канчалык ийгиликтүү жүргүзөөрүн аныктайт. Тилекке каршы Кыргызстанда финансылык пландоо деген эмне экенин баарыбыз эле биле бербейбиз. Биз жарандарга финансылык пландоо тууралуу эмне билесиз? Акчаны сарптаганда, финансылык чечимдерди кабыл алганда эмнеге көңүл бурасыз деген суроолор менен кайрылдык. Жасайсыз анткени зарплата алгандан кийин расчет этиш керек деп экен. Кайсынын каяка кетиресиң, бүт эле расчет этесиң. Сел болуш керек да, ар бир адамда ой болуш керек. Бул жылы мындай кылам деп. Буюрса баары жакшы аракеттенип келатабыз. Эми ар ким өзүнүн кырды жараша пландайт болуш керек, эми ар ким өзүнүн шарты бар да. Өздөрүнүн ою бар дегендей. Нең жок, нең бар, ошону алда коюп, максат коюп. Бирок жетишинче эметесиң да, пландайсың да. Вообще андай ойда жок, андай пландан вообще жок андай нерсе. Адамдын финансылык жүрүм-турумуна көптөгөн факторлор таасир этет. Финансылык продуктуларын, финансылык рыногунун иштөө принциптерин билбеген адам финансы ландшафтынын кыйма-чийме жолдорунда оңой эле адашып кетиши мүмкүн. Финансы продуктуларын жана кызматтарын пайдаланып жатканда кыйынчылыктарга туш болгон адам тигил же бул финансы инструменттерине акча салуунун артыкчылыктарына баа бере албай калышы ыктымал. Көпчүлүк финансы рыногунун иштөө принциптерин билишпейт. Ошондой эле узак мөөнөткө өз бюджетин пландаштырбайт. Өлкөбүздө гана эмес, дүйнө жүзүндө керектөө культу калыптанып калды. Ал адамдарды импульсивдүү жана ойлонбостон сарптоолорго түртөт. Бул сарптоолорду 3 негизги категорияга бөлсөк болот. Биринчиси статустук. Бирөөлөрдүн дал келүүгө аракет кылган белгилүү бир образы. Буларга кандайдыр бир техника, кийимдерди, машиналарды киргизсек болот. Чыгымдардын экинчи түрү аддиктивдүү же невротикалык чыгымдар. Мисал катары наркомания, кумар оюндары, аракештик менен ооруган адамдарды айтсак болот. Азыраак радикалдуу вариант катары кайгыларын сатып алуулар менен унутууга аракет кылгандарды айта алабыз. Чыгымдардын үчүнчү түрү кандайдыр бир кайгыга баткандагы шашылыш чыгымдар. Жакын адамыңыз каза болду дейли, же кооптуу илдет тууралуу белгилүү болду, өрт чыкты же автокырсык болду. Изилдөөлөрдүн жыйынтыктары көрсөткөндөй, калктын ар бир социалдык экономикалык тобу өзүнүн финансылык жүрүм-турумунда өзүнчө өзгөчөлүктөргө ээ. Финансы уюмдарына кайрылуунун санына, акчаны сактоонун формасы менен максатына адамдын билим деңгээли, социалдык статусу, үй бүлөлүк абалы жана ар айлык орточо кирешесинин өлчөмү таасир этет. Азыркы кезде финансылык жүрүм-турум негизсиз ашыкча керектөөгө негизделген. Көп учурда негизсиз сарптоолор десек болот. Биз сиздерге киреше менен чыгашаны анализдөөнүн маанилүү экендигин, анын арты менен үнөмдүү жашоого болоорун айтып беребиз. Эң алгач сатып алууларды үнөмдөөдөн баштайлы. Азык-түлүк сатып алууга барып жатып тизме түзүп алыңыз жана аны так сактаңыз. Керектүүсүн гана алыңыз. Адатта базар же дүкөнгө барып арзандатуу болгон үчүн эле товарларды ала баштайсыз.
Жагдайга карап сатып алганды токтотуңуз. Мисалы, укмуштуудай жарнаманы көрдүңүз да, дароо эле товарды сатып алгыңыз келди. Бул ишти эртеңкиге калтыра туруңуз. Балким эртең ал товар сизде анчалык кызыгууну жаратпай калат. Бренд продуктларынан баш тартыңыз. Анчалык аты чыкпаган брендтердин товарларын алуу ат үчүн эле ашыкча акча төлөөдөн куткарат. Мисалы, дарыны алалы. Курамы, таасири окшош, бирок жарнамаланган аналогы бир топ кымбатка түшөт. Досторуңуз, кошуна же туугандарыңыздын артынан ашыкпаңыз. Балким алар ири сатып алуусун бир нече жыл мурун пландашкан. Автоунаа сатып алууну же үйдү оңдоо ишин керектүү сумма чогулганча кое туруңуз. Интернет дүкөндөрүн өздөштүрүңүз. Кийим-кече, азык-түлүк жана башка товарларды онлайн сатып алганда акчаңыз бир топ үнөмдөлөт. Акыркысы, базарга же дүкөнгө ачкарын барбаңыз. Болбосо керектүүдөн көп товар сатып алышыңыз мүмкүн. Акчаны үнөмдөп, тапкан акчаңыз кайда кетип жатканын түшүнгүңүз келеби? Айлык тийгенче кесиптештерден же тааныштардан карыз алгандан тажадыңызбы? Үй бүлөлүк бюджетти пландоону үйрөнүңүз. Пландоо боюнча көптөгөн мисалдар бар. Эң эле жөнөкөйү дептер ачыңыз. Аны 2 тилкеге бөлүңүз. Бирөөсүнө ай ичинде келген бардык кирешелерди жазасыз. Ага айлык акы, пенсия, жөлөк пул, сыйакы, белектер, ичи кылып үй бүлөңүз бул айда тапкан кирешенин баары кирет. Ошентип келип түшкөн пайданын жалпы суммасы сиздин бир айлык кирешеңиз болот. Кийинки тилкеге бардык чыгашаларды тизмектейбиз. Анын ичине зарыл төлөмдөрдү, мобилдик байланыш, коммуналдык төлөмдөр, эгер болсо кредиттер, ошондой эле пландалбаган чыгашаларды киргизебиз. Булардын жалпы суммасы сиздин чыгашаңыз болот. Киреше менен чыгашанын ортосундагы айырма бир ай бою сиз колдоно турган акчаңыз болот. Эгерде бул акчаны туура бөлүштүрсөңүз, кийинки айлыкка чейин карызга батпайсыз. Үй бүлөлүк бюджет сиздердин үй бүлөнүн кирешелери менен чыгашаларын эсептөөгө, ошол бюджетти эффективдүү пландаштырып, колдонууга жардам берет. Үй бүлөлүк бюджетти жүргүзүү менен үй бүлө керексиз чыгымдарды азайтып, ошол чыгымдарды оптималдаштырып, керектүү чоң максаттарга каражат топтоого жардам берет. Ошондуктан үй бүлөлүк бюджет үй бүлөнүн финансылык стабилдүүлүгүн камсыз кылып, өнүгүүсүндө жардам берет. Социологдор далилдегендей, адам топ менен иштегенде туура чечим кабыл алып, натыйжалуу жана ыкчам аракеттенет. Бул принцип айталы спортчулар арасында иштейт. Топ ичинде чогуу сүзгөн сүзүүчүгө караганда жалгыз сүзүүчү начар сүзөт. Бирок акча маселесине келгенде бул принцип сизге каршы иштейт. Товар үчүн болгон күрөш сизди көбүрөөк чыгымга дуушар болгонго түртөт. Атаандаштык рационалдуу чечим кабыл алууга тоскоол болот. Ошол үчүн топ ичинде башкаларды туурап сатып алуулардан оолак болуңуз. Товарга анын баасы шайкеш келээрин ойлонуңуз. Супермаркетке барганда, сиз маркетологдордун торуна кабыла турганыңызды эстен чыгарбаңыз. Алар акчаңызды болушунча алып калууга кызыктар. Супермаркетке башка бир товарга барып, аны унутуп эле, башка анчалык керек эмес товарларды тоодо үйүп чыккан учурларга көбүбүз туш болгонбуз. Мындай учурларда бизди көбүрөөк сатып алууга мажбурлашты десек болот. Бүгүнкү чыгарылышта сиздерге жеткире турган маалыматтар ушулар болду. Кирешеңиз менен чыгашаңызды көзөмөлгө алыңыз. Ашыкча сарптоодон алыс болуу үчүн бюджетти пландоонун төмөнкү жөнөкөй эрежелерин колдонууну сунуш кылабыз. Финансылык сарптоого байланышкан каалооңузду көзөмөлдөңүз. Жагдай өзгөрсө, бюджетиңизге түзөтүүлөрдү киргизиңиз. Финансылык чечимдериңиз үчүн жоопкерчилик алыңыз жана ал чечимдердин натыйжаларын аңдап билиңиз. Финансылык туруктуулукка умтулуңуз. Ушуну менен берүүнү жыйынтыктайбыз. Улуттук банктын Финсабат долбоорунун кийинки чыгарылышында көрүшөбүз. Сиздер менен мен Урмат Борченов болдум. Аман туруңуздар.